Кимден ким өлкө башчысына каршы сүйлөй турган болсо, күндү карап таш урган менен барабар да. Ал таш өзүңүзгө тийиши мүмкүн. Мындай кичине бир сыйлап, мамлекетке ушундай биздин өлкө башчыдай эч ким 30 жылда эч ким андай жакшы иштерди алып барган эмес. Мына күч баягындай. Бак Тергебович, эң биринчиден сизди куттуктайм. Чындап келгенде, татыктуулардын татыктуусуз, татыктуу должностко баратасыз. Кудайым буюрса, татыктуу иштейт деп мен ишенем да. Мен мынакей Кыргызстаныбызга аттын кашкасындай белгилүү болгон саясатчыларды билем. Садыр Нургожоевич, Камчыбек Кыдыршаевич деген депутат, белгилүү саясатчыларды билем. Бияктан Камчыбек Кыдыршаевич урушат, акелерим. Ничего, баары жакшы болот ынтымакта болсок. Ошон үчүн талтайбай бир тарапта. Бир тарапта турсаңыз, ошондо урушпайт эч ким. Мен деген өкмөт тараптамын, билесиз. Генерал Ташиев смирно деп, мындай вольно дебей коюптур да силерге. Мындай расслабиться этип отургула эми. Камчыбек Кыдыршаевичке теңелбеңиздер. Бул киши кыргыз элине ишенген генералы. Ушул жерде, парламентте отурган үчтөн бири ушул кишинин артынан өсүп келаткан саясатчылар. Анан сиздер дагы бул кишиге теңелип алып, эртең бутуңуздар сынып калбасын. Камчыбек Кыдыршаевичтин элдиги боюнча да, баатырдык мүнөзү боюнча айта кетпесем болбойт. Бир Жапаров жакшы, эки Жапаров андан да жакшы болуп атат буюрса. Ошон үчүн ушул темпти кармаңыздар.